Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, урматтуу бизнесмендер! Мен сиздерге базардын жанынан под бизнеске ылайыктуу мынакей ушундай 6 сотых участогу менен там сатыкка чыгып жатат. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Бул, туугандар, Ломоносова көчө, бул Манаса көчөсү. Ломоносова, мындайча айтканда, 64. Под бизнеске, урматтуу мекендештер, аябай ылайыктуу. Бул базардын жанында, билесиздер, эл көп. Эл көп жерде бизнес аябай, мындайча айтканда, бизнеске ылайыктуу болот. Анда эмесе, мынакей, ичин баарын тартып берейин мен сиздерге. Бул тамга азырынча жашаса да болот. Мен сиздерге бул тамдын ичин дагы тартып берип коем. Узундугу 30дан бир аз ашыгыраак, туурасы 20, мындайча айтканда, 6 сотуктан да бир аз ашыгыраак экен. Биз ченеп көрдүк. Мына, туугандар, ушул жерден кандай бизнес кылсаңыздар дагы, менимче, бизнеске өтө ылайыктуу. Мына, огород жагын тартып берейин, анан үйдүн ичине кирмекчибиз. Мына, тегерек төрт тарабы тең, мындайча айтканда, ушундай тосулган. Кененин көрүп атасыздар. Эми, албетте, бизнес кылам десеңиздер, бул эски сарайлардын баарын бузуп саласыздар. Бул жагына да ворота, вход бар экен дворго. Үйдүн ичин дагы мен сиздерге тартып көргөзүп коеюн. Бисмиллахи. Паровой отопление иштейт деп атат. Бул жагы топка экен. Киргенде жалпы бул жер прихожка, коридор, бул жагы кухня, бул жагы спальный, мынакей зал, дагы бир спальный. Жалпы эки, үч, төрт, беш, кире бериш менен кошкондо алты ушундай бөлмөсү менен. Туугандар, анда эмесе, мен силерге баасын айтып берип коеюн. Баасын сом менен айтып жатышат, 3 200 000 сом деп жатат. Эми бир аз түшөрүбүз бар деп жатат. Эгер ким ушундай под бизнеске участок издеп жүргөн болсо, базар тегеректен, кимге бул участок жаккан болсо, төмөндөгү номерге чалыңыздар. Бул жер чын эле мага жакты, туугандар. Видеого лайк басып коюңуздар, ватсаптарга, чаттарга да бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта калыңыздар.